Өт, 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 ай, өт! Ой, чуркап чуркап коет тең. Келтиди бул кыз дагы. Моргай деп атам, өт деп кыйкырып атам, өтпөйт дейт. Жашта калып видео тартайын десе, өлтүрдү биягын. Бисмилля дегенде биринчи эле домой ду алабыз да биз Раменскийден. Люблино город, 1,44 коэффициент менен. Алам да, алам, бисмиллахи рахмани рахим деп туруп алабыз. Ага, так, могул жерде Газпром бар. Бензин болсо, заправкага кетиш керек. Буюрса, саат 7ден 43 мүнөт өттү, туугандар. Мен жумушту баштадым. Биринчи заказды алдык, Кудай буюрса. Раменскийден Шарикти көздөй домой басып койгонмун. Люблиного заказ берди. Ушуну алып баралы. Ассалам алейкум. Ассалам, каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, кандайсыздар? Буюрса, бир такси жөнүндө дагы бир видео чыгарып берейин деп бүгүн видео тартып коеюнчу дедим. Буюрса, күнгө среда, 29-июль 2026-жыл, туугандар. Жумушка чыктык, туугандар. Алда жумуш кандай болот? Метров поверните налево. Эмне кызыктар болот, анда чогуу алда көрөбүз, туугандар. Анда эмесе, видеону аягына чейин көрөбүз, туугандар. Клиентке барайын. Ишти кылайлы бүгүн. Кудай буюрса, биринчи заказды алып келди, туугандар. 38 минутага 1539 рубль. Оплата наличка. Ты банкка котор дедим го. Так, которду бул. Так, домой күйүп турат, коэффициент күйүп турат. Эй, заправка кызыл күйөйүн деп атат да. Заправка урайынчы, кана заправка? Эй, заправка. Где ты? Так, Роснефть 1,6 дейт. Ушуга барайынбы? Жүр. Поехали без заказа. Ой, эне 7 мүнөт дейт го. Заправка болайынчы. Так, туугандар, заправканы кылдык, полный бак койдук. Так, 1,5 коэффициент күйүп атыптыр дейт, лужа. Линияга чыгып койдум, эффективный күйгүзүп туруп, домойду өчүрдүм дагы, линияга чыктык. Биринчи заказда мага 1165 рубль калыптыр, туугандар. Кана бер эми. Заказ күтөлүчү. Долгая поездка бар. Заказ бербейт го, э. Ушул лужага киргенде эле заказ бербей калат, байкайсыңарбы? Өчөшкөндөй. Лужа таркап кеткенде, өчкөндө анан заказ берет го. Берем боле. Кичине айдайынчы, а? Чыгайлычы. Так, 1,20 менен берип атат. Шуну алабыз. Алын. Оле, эми минус 4 менен алып кетпей. Алып атам мен сени, эй, алып атам. О, эшек. Чын айтып салып атат, мен алдым го мен, эй. Вай, эшек. 10 болчу могул жер. Ой, 11 болчу. 7 калып калды. Интернетим жакшы иштебейт го дейм, а? Эшек, жаман кылдың да. Урматтуу мен Москвадагы коллегаларым, сиздерге ишеничтүү таксопарк сунуштап кетейин. Ал таксопарк — Келечек таксопарк, туугандар. Эгер сиздерге трудовой договор керек болсо жана ошондой эле лимитиңер түгөнүп аткан болсо, бул Келечек таксопаркына кошулуңуздар, туугандар. Если трудовой договор алсаңыз, күнүнө 300 рубльдан жана 2% алат, туугандар. Жана ошондой эле самозанятый болуп улансаңыздар болот. Самозанятыйга 1 эле процент, туугандар. Парковый самозанятый болуш үчүнчү трудовой договор менен улансаңыздар да болот, 300 рубль менен жана 2%, жана ошондой эле без трудовой договор 4%тен, жана ошондой эле без самозанятости, мурункудай эле минус 15 жок иштейм десеңиздер, анда 3%тен, туугандар. Ошол таксопарк путевой листин берет, туугандар, бекер. Өзүбүздүн водительдерге путевой лист бекер жана ошондой эле трудовой договор базадан чыгат, туугандар. Ушул таксопарк Келечекке кошулууга биргеликте чогуу иштейли, туугандар. Так, 1,36 менен Яндекстин заказы, детское кресло менен детский ташып берип атат. Алдык. Барайлы эми буга. Бул каяка барат болот экен, а? Короткий эле заказ окшойт. Меники жанагы минустан түшүп кетти. Мына могу профиге жетейин деп аткам да, 10 баллдан ылдый болуп кеткен, эсептей коет да. Эми 10 000 кыла алам ушуну, 9334 болуптур. Так, туугандар, жана заказ алып бардым. Экинчи заказды Садоводко, 1823 рубль болуптур эки заказ менен. Кайра Садоводдон тияк Москвага келдим. Кытайлар туруп туруп, такси, такси деп. Анан аларга көп кымбат айтпай эле 700 рубль дедим. Макул деп, 700 рубль алып келдим. Бир канча, бир 12-13 миң эле да. Могу жетимди карап калды. Жолдун ортосунда туруп алып, мусор төгүп атат шашпай. Ну, күтүп турат. Чекерекке коюп алып, анан кийин мусор төксө болот го. Мээси жок акмак, шашпайт өзүнчө. Могу коюп коеюн, туугандар. Мен приоритетти чогултпасам, болбой калды. 1:42 менен биринчи заказ мой район менен алдык. 5 мүнөт турат экенбиз. Баралы анда. Бүгүн мой район көбүрөөк иштейинчи. Келдим. Бул кыз жаныбар дагы фаста менен заказ бериптир да. 29 мүнөт, 1069 рубль. Өтө эле арзан да бул. Фаст да булчу. Так, дейбиз дагы. Так. Опа. Кетти жап. Биз оценканы бастык. Не возить бастым эле, басылбай калыптыр да. Так, кийинки заказды берелик. Кийинки заказды берсек, күтөлү. 8, почти 9 минут болуп калды. 9 минуттага 331 рубль алып калдык. Метро Измайловага пропускаем. Андан кийин эле заказ алып койдум. 7 минут турат экенбиз. 1.17 коэффициент менен. Пешехода, пешехода. Өткүлө. 6 минуттага 1103 рубль. Сегизинчи заказ, туугандар. 17 минутта 501 рубль келип калдык. Беломорский метрого. Так, метро Сходня жактан келдик. Сходнядан обедти кылдык. Дальше ишти уланттык анан. Саат 1ден 52 мүнөт өтүп калыптыр. Ой, кайра эле могу заказды алганмын. Ушуга барайын эми. 1.26 коэффициент менен берди. Перевозка домашних животных деп. Рейтинг пассажира 5.00 дейт го. Барайынчы, канча чыгат. Перевозка домашних животных, туугандар, могу алып келдим. Мышыкпы, күчүкпү, ошондой бир эле кеткен чыгып. 33 минуттага 1374 рубль. Нормально, нормально. Низкий оценка боюнча рейтингке 5.00 экен. Так, пропустить. Так, кичине коэффициент күйүп турат. Иштеп бир аздан чыгайынчы линияга. Телефон чукулап турайын могу. О, этешкен карачы, кооздугун, сонун го. Дагы бир домашний животный алып келдим, туугандар. 23 минутта 992 рубль. Так, мына жака туруп турайлычы. Болобу, ушул жерге турсак? Линияга чыгып койгонмун, заказ бербейт го. Пропустить. ЦСК жакта экенбиз. Ё-моё, 10 минутталык аралыкта минус төрт менен берип атпайбы. Өзү приоритет жогото албай атсам, кайра минус төрт менен берип күйдүрдү го бул дагы. Барам дейм, айла жок. Так, машинанын жүрүп турганына 6 саат 14 мүнөт дейт. 217 километр жүрүп кой турабыз. Кеттик, заказ кылайлы. Мой район менен шаарга келип калдым да, туугандар. Эшек, линияга чыкпайынбы? Линияга чыкпай коюпмун го. Завершить кылалы. 45 минуттага 1200 рубль келдик. Пропустить. Давай, гибкий. Не дейт, не дейт, не деп кызылданып калдым? Могу эшек. Ушли с линия дейт. Ай, эшек, мына очередь койбойсуңбу эми? Кой, антпайбы, кой, очередке кой. Заказ алгандан кийин линиядан чыгып коебуз го, ошентип мага адат болуп калган да. Заказ алдым, сразу линиядан чыгып кетем. Аэропортко заказ алсам да, ушинтип алыптым да. Майронду өчүрүп койдум эле, бирок келатканда очередь ке койбой койбосун деп. Мына эми күтөлүчү, проводник береби? Коэффициент жанып турат эле, өчүп калыптыр азыр. 1:07 менен деревнядан келатат го, эки остановка менен. Сага эмне, автобусмун мен сага же маршруткамынбы? Отельге келип калдык, отельге. Аэропорт Шереметьево, 1 саат 5 мүнөт дейт, 1652 рубльга. Завершаем, пропускаем. Так, туугандар, бул заказ таштадык. Эми мен по делам базайынчы, Щелковский жака, Алтайская улица 27ге. Бул жака эмнеге? Келечек парктын офиси ошол жакта. Келечек паркка барып, трудовой договорун алайын. Печатымдын срогу бүтүп атат, эртең 4-августта срогу бүтөт. Сахарованы өтүп келдим. Эми трудовой договор мурун эле даяр болгон болчу, мурун эле кошулгам да, алып кеткенде убакыт жок болуп, алып кетпей аттым. Азыр эми тукум келип калды, барып алып кетейин. Трудовой договорум алайын дагы, ошол Келечек таксопарк берген трудовой договор менен буюрса печатьты бастырабыз, продлевать будем. А так жакында эле бастыргам, баягы Кыргызстандан келгенден кийин бастырдым эле, 2-3 айга бастырганмын да. Сахарованын срогу менен эле басып берип коюшкан. Ошого Сахаровго барып келдим. Эми бүгүн среда, пятницаны барып результатын алып келем. Ошо менен кийинки понедельниктерде буюрса печатьты бастырабыз, туугандар. Ошол анда. Так, по делам бастым, жарым саат көрсөтүп атат, 14 мүнөт дейт. Бул жер кичине пробка экен. Кичине заказ күтөлүчү, бир заказ болсо ала кетели. Ни жаныңдан, ни жаныңдан, почти өзүнө берип атпайбы заказды, бирок кичине алысыраактан берген жайы бар да. Эми бул жаныбар күтөбү? Күтсө жакшы эле. 33 минут, 15 километр дейт. Почти Щелковский барам да, ошо жакында. Кеттик анда, күтчү сен, барайынчы, сени алып кетейинчи. Күт, а, эй, клиентим мен, күтчү мени, задоволоюн. Эшикти ачып берип, колуңан кармап отурсат элем. Ай, тамаша, туугандар. Ай, ремен тагайын. Өт, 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 ай, өт! Ой, чуркап чуркап коет тең. Келтеде бул кыз дагы. Арыгай деп атам, өт деп кыйкырып атам, өтпөйт дейт. Жашта калып видео тартайын десе, өлтүрдү биягын. Так, могу аяштап келдим. Аяшым 37 мүнөттө келди. 1196 рубль. Жакшы, отмена кылбай тур деп эле угуп тур мени. Отмена кылбады, барып алып келдим. 1196 рубльга. Пропустить. Кана, бул жака чейин 8 мүнөт бар экен. 8 мүнөттө барайлы дагы. Договорду алып туруп, ишти дальше улантайлы, а? Дагы бир заказ берип салбадыбы? 12 мүнөт алып келдим. 401 рубльга. Даже эми точно жакын эле калды да. 3 мүнөт дейт. Так, артка бурулабыз. 14 заказ кылып турмун, туугандар. 14 заказ менен 10 336 рубль дейт. Нормально элеби? Так, туугандар. Мен вот договорду алдым. Эми ушу менен печать бастырабыз, туугандар. Ачып бияка көрсөтпөй эле коеюн. YouTube блокировка кылып. Так, мен ушундай эле силерге көрсөтөчү. Так, таксопарк Келечектен алдым, туугандар. Силер дагы ушу таксопарк Келечекке кошулгула, трудовой договорду алгыла, печатьты бастыргыла, ишти кылгыла, туугандар. Мен да дальше ишти кылайын эми, туугандар. Иштейли, а? Наушник тагайлы дагы. Ишти баштайлы эми. Ушинтип трудовой договорду алып, туугандар, Щелковский кетебиз. Саат 6-дан 44 мүнөт өтүп калыптыр. Мен домой жок эле окшойм, э. 10 000ден ашып калыптыр. Үйгө барынча 11, 12 болсо керек. Эртерээк эле домой басып кете берели. А так пробка канча балл дейт? 6 балл дейт. Пробкага сайлогум келбей эле. Андан көрө үй жакты карап жакындай береличи. Домой басайынчы. Так, туугандар, домойду бастык. 1 саат 10 мүнөттө 53 километр дейт. Раменскийге кетебиз да. Ушул жерге. Заказ күтөлү анда. Гибкий өчүк, приоритет чогултуп атам. Эффективный менен күйүп турат. Бергенин алып кетебиз. Ана, 1.27 менен берип атат. Билбейм эми, бул каяка барат, ким менен барат, эмнеге барат болду экен, а? Көрөлүчү. Так, туугандар, домой менен Котельникке келип калдык. 1 саат болуп кетти го, 37 мүнөттө көрсөткөн болчу. Платный ожидание коюп коеюн эле. 1300 бирдеке көрсөтөт же 1200 бирдеке көрсөткөн. 300 рубль да кошулуптур. Завершаем, 1541 рубль болду. Тетям келип алмак дейт. Бир паспорт берип жиберди. Запрещенный эчтеке жок, эми паспортун берди эле экен. Аны алып келип калдым, анан тетясы мени таппай атыптыр. Иши таап келди эми. Ой, эмне болдуң? Ой, эшек, ошо эмне эле, жанатан бери заказ бербейт деп коем, домойго уже бериш керек да, кечке турам ушул жерде. Ушу селфи сурай берипчи, жаман тажатты. Так, селфини өттүм, туугандар, уже пора отдохнуть деп чыгып калыптыр. Так, үйгө чейин канча дейт? 33 мүнөттө 33 километр дейт. Заказ күтөлү. Котельниктебиз. Мерс го, Марс. Поддержка деп коет белем аны. Же сешка деп коет, а? Эмне дейт эле, жазып коесуз комментарийге. Мерстин 124 жашы го эскилердин. Бул анча эмес, а? Кошуласыңарбы мага? 124 же кабан болсо. Эскилерден. Жаңыларын го айдабадым. Заказ күтөбүз, заказ. Туугандар. Мен үйгө тайыбыз. Жарым саат алат экен үйгө. Заказ кичине күтсөм бербеди. Өлүп кетти деп туруп линиядан чыгып койдум. Пустой эле кетип атам. Үйгө чейин 26 мүнөт калды. Үйгө барып эс алайлы. Эртең ишти улантабыз эми. Жаңы күндөн, жаңы сменаны баштайбыз буюрса. Эртерээк барып дамды алайлы. Бүгүн ошол, туугандар, 11 миң бир нерсе иштептирмин. 11ден ашты да. Болот ошо, Кудайга шүгүр. Машинанын жүрүп турганда 11 саат 12 мүнөт өтөт. 354 км жүрүп турбуз. Нормально, 11 саатта 11 миң. Саатына миңден айланып атат да. Ошол, туугандар, видео жаккан болсо лайктан басып койгула. Жакпаса жакпады деп туруп комментарий жазып койгула. Ошол каналга кат электер катталып койгула. Айтарым ошо силерге. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула, ден соолукта болгула. Ким видеого лайк басып комментарий жазган болсо, прямо бейишке кирсин деп тилеймин, туугандар. Ошондой, туугандар. Баары тарс эткендин баары тамаша, туугандар. Көңүлүңөргө албагыла. Бүгүн кичине чарчап калдым окшойт. Ошол анда, туугандар, кийинки видеодо көрүшкөнчө баарыңыздарга ассаламу алейкум. Аманчылыкта, тынччылыкта жолугайлы. Мерс менен жарышып кетип атам деп албайм ба? Жөн эле кетип атам, жөн эле кетейин үйгө.